Арыбаңыздар, уюткулуу кыргыз элим, кутман күнүңүздөр менен! Биз азыр айтылуу Бууракандын белиндебиз. Кезинде Токтогул атабыз Сибирден келе жатканда алдынан Эшмамбет атабыз тосуп чыгып, "Капталдын куму эшилет, Кайберендин изиби, калп эмес сөзүм чын болду, кадимки током жүзүбү, кайта көрдүк кубанып кече калкымдан кеткен кишини" деп, ушул жерден Эшмамбет атабыз тосуп алган экен Токтогул атабызды. Эми ушул уюткулуу жерге келген соң сиздерге окуялардан айтып кетпесем болбойт. Устатым Элмирбек Иманалиев айтчу эле, Токтогул атабыз баласы каза болгондо өзү Сибирден келе жатып, Токтогул атабыздын энеси Бурма түш көрүптүр. Түшүндө Токтогул менен баласы менен бирге отуруп чай ичип атканын түшүндө көрүп калат. Анан кийин айтат экен: "Менин балам эле келет эле, келет", — десе, айылындагылар: "Жок, сенин балаң келбейт эми, ал кайтпас жолго кеткен", — деп болушпайт. Анда дагы Бурма энеси болбой, "Менин балам эле келет эле, келет", — дейт. Ошентип күндөрдүн биринде кудай жалгап, Токтогул атабыз жол Сибирден бияка келип калат экен. Жолдон келатканда таластык туугандар тосуп алып: "Эми жаман жакшы тууган бар, душман бар, ак көз бар, кара көз бар, сени эл жүдөп калбасын дебесин", — деп, аттап тондоп кийгизип, 15 күн багып, анан беш таштын ары жагынан Токтогулду көздөй ашыр ийген экен. Ошентип Токтогул келатканда артынан, Токтогул атабыздын артынан эл чогулуп, додо додо болуп эл ээрчип, анан энеси бир жайытта, бир коктуда кырк шырык чапаны менен эчки кайтарып турган экен дейт. Ошондо энесине жолугуп Токтогул атабыз, эне бала өмүрү бири бирин көрбөгөндөй учурашып, кубанышып, ыйлашып, жашын төгүп жашып калышты дейт. Анан ошондо Коргоол атабыз айтат дейт. Коргоол атабызга бир айылдаш, бир курч киши болгон экен. "Айтпайсыңбы, айтпайсыңбы?" — деп ийиптир. Анан Коргоол атабыз эмне дээрин билбей, ошол жерден Токтогулду карап, "Өлдү" деп кыйкырып алдым дейт. Анан ошентип Токтогул атабыздын баласы Топчубайдын өлгөнүн минтип угускам деп, Коргоол атам Тууганбай атама, Тууганбай атам устатыма, устатым бизге минтип айтып берчү эле. Аманбы, токомуң аманбы? Амандашсамбы, жаманбы? Артыңда калганы Топчубай, сен алыстан келгенче, атпай журттуң көргөнчө, артыңда калгасы калганы Топчубай токоң, аткардык жалгыз балаңды. Эмиң адамдын адамы билбеген, айыкпай жүрөгү зилдеген, артыңда жалгыз уулуңду токоң аткардык жалган ай дүйнөдөн. Пендени пендең билбеген, белгилүү жүрөгү зилдеген, берениң жалгыз Топчубай токо, бекене болгону дүйнөдөн, учук өтпөсө ийнеден, уулуң жалгыз Топчуну токоң учурдук жалганы дүйнөдөн. Эми жибек өтпөсөң ийнеден, ошо жибердик жалган ай дүйнөдөн. Бу током буулумду кийип кирдеткен, бу Топчубай бууданды минип тердеткен, бууданың жалгысы Топчубай токо, бурулгус сапары жол кеткен, карагер минип тердеткен, кара эчек кийип кирдеткен, каранын жалгысы Топчубай токо, кайрылгыс сапары жол кеткен, ак тулпар минип тердеткен, ак ычык кийип кирдеткен, артыңда калганы Топчубай токоңо дүйнө эле сапары жол кеткен. Деп ырдадым дейт. Ырдаганда Токтогул атабыз мен ырдап отурсам, сакалын кырча чайнап, мелтирип карап отурду дейт. Анан Токтогул атабыз өмүрү аттын жалына бутун артып ырдабаган эле дейт. Ырдап бүткөндөн кийин кайран киши мынтип ырдап тургандагы жери дейт, бир чети өзүнө сакалын кырча чайнап олтуруп, комузу мынтип термелтип, мынтип ырдап турган жери дейт. Алтындан сатып жама, арманды менден сұраба, ардағың кеттің о дегенге алымдан тайып отырама, күмүштен сатып урама, күйүттү менден сұраба, күйкүгүң кеттиң о дегенге күчүмдөн тайып отурама. Каркылдап каздар көл сактайт, кары лачыны чөл сактайт, кары пир калган атакең эми кай жака барып жан сактайт? Куркулдап куулар көл сактайт, куу лачыны чөл сактайт, куура пир калган атакең эми куюгуп кайдан жан сактайт? Эм мууну да болот жалбыздын, муңу да күчтүң жалгыздын, күнү да болот жалбыздын, күйүтү күчтүң жалгыздын. Атары туу жол келсе, сыйлары болбойт жалгыздын, ажалы жетип күн бүтсө, ой, ошоң ыйлар болбойт жалгыздын. Мен өкүнбөйүн хаң өткөнгө, кейибейин де кеткенге, мен ыразыңа болоюн ошоң эл журтума жеткенге, эл журтума жеткенге деп ырдаган экен дейт Токтогул атабыз.